Өзү кичине эле айыл өкмөт, дотацияда турат, өкмөттөн карыз бойго турат. Өлө коррупция, өлө коррупция, өлө коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын немесин, жерин ээлеп алган, эски малкананын ордун. Ону бузуп, сатып, бетонун бетон, кышын кыш. Азыр мазар болуп жатат баягы жер. 11 гектар. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Жашап Акташта, Акташ айыл өкмөтү. Барактыктар, биз жаман кыйналдык, туугандар. Урматтуу президент, урматтуу төрага, биз мына иштеп атабыз, микрофон, ооба, алысыраакпы? Барактыктар ошол Өзбекстандын ичинде анклав, 208 гектар жер ошо Өзбекстандын ичинде анклав болду. Анан 2014-жылга чейин коридор ачабыз, огулабыз, бугулабыз, бир жакшылык болор деп күтүп, баягы эми туулган жери да, баягы Өзбекстандын ичинде болсо дагы туулган жери, баягыны таштагысы келбей, бечара эл кыйналды. Туулган жерди таштап кетиш кыйын экен. Анан баары бир таштап чыгышка мажбур болду. 14-жылы анан болбой калды. Пышырасын, эгесин жыя албай, алып чыгып сата албайсың, ороп, тикен тор менен ороп койгон, эч жака кыла албайсың. Анан тиргилик кыла албагандан кийин анан эл бияка чыкты. Биякта Сары Колот айыл өкмөтүнүн жанында Беш Үй деген адырдын ичине чыгып, 14-жылдан анан үй салып, азыр бир 18-20 үй салды ал жерге. Анан адырдын ичинде жашабайбыз дегени Кашкар кыштакка, биягы Телман деген айылга кириптин айланаларына, уяка бияка конду. Эми эптеп жан сактады да. Өзбекстандын ичинен кийимин эле алып чыкты эл, кийими болду, эч бала жок. Көтөрүп бир нерсени алып чыганга имканият жок. Бир 14-жылга чейин кичине пахталарыбызды алып чыгып, сатып алып жүрдүк. Анан кийин чыгарбай койду совсем. Теги чек ара деген нерсе, ол чек ара да, чек ара жабылгандан кийин болду, тиргилик бүттү да. Анан 8 жыл, ушул күнгө чейин 8 жыл адырдын ичинде каскалдырык жедик. Алиги ол жерде биздин үлүшүбүз жок, эч балабыз жок. Адырдын ичи улам бирөөнүн ээси да, ээси бар ал жердин дагы. Анан жөн эле жашайсың, каскалдырык тутуп жеш керек, эч бала жок. Тиригилик кылыш керекпи, бир нерсе кылыш керек. Ушинтип жашап келатабыз, урматтуу президент. Эми мынабу Акташтын тушуна баягы жерлер өтөт, ушундай болот дегенди угуп атабыз, сүйүнүп атабыз. Биз сүйүнүп атабыз өкмөттүн кылып атканына, мамлекеттин барак үчүн кылып аткан ишине. Мен ошо элдин атынан башымды ийем, башымды ийем элдин атынан. Бар болуң. Башымды ийем. Жакшы. Анан аз келгенче оягы болуп атабы, чек ара, айыл өкмөттөр коррупцияга баткан. Өзү кичине эле айыл өкмөт, дотацияда турат, өкмөттөн карыз бойго турат. Өлө коррупция, өлө коррупция, өлө коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын немесин, жерин ээлеп алган, эски малкананын ордун. Ону бузуп, сатып, бетонун бетон, кышын кыш. Азыр мазар болуп жатат баягы жер. 11 гектар. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Абдыкерим аке, болду эми, сиз баарын айттыңыз. Элге бер. Мына жерде жетим жесир бар, тоголок жетимдер бар, колунда жоктор бар. Бер, ошолордон сабап болсун сага. Бир 50 000, 60 миңден акча берсин чөнтөгүңө, өлүп калбай десем, эми жок, унабайт. Менчик, менчик, кызыл китеп. Азыр мен ана Байке, убакыт. Рахмат. Убакыт. Ачыгы менен пайдаланыңыз. Ооба, анау генпрокурорго катты бердим. Азыр алиги жалган токтомунан бердим. Алиги токтомдордо эмчи беш адам кол коюптур, бешөөнүн тең баягы колу өзүнүкү эмес. Алиги эки үстүндөгү эки колду бир адам коюптур, тагиндагы үч колду бир адам коюптур. Ону көрүнүп эле турат, фиктивный документ. Токтом, айыл өкмөттүн токтомун фиктивный кылып атышат булар. Коркпойт эч нерседен, закондон дагы коркпойт. Коррупция. Пул болсо болду, акча болсо эле болду. Анан молдолорду чакырып, баягы айыл өкмөт бири гаражды ээлеп алган, 1 гектар 26 сотик. Госрегистрдин зам начальниги Сайпилла Абулов деген, ол болсо больницанын багын ээлеп алыптыр, 48 сотик, 48 сотик. Эй, карасаң, эй, айнанайын, уялбайбы, эй, уялбайбы, эй, уялбайбы, эй, жетим жесир бар, башка бар, эй. Рахмат. Элди ойлобойбу. Айттыңыз эми айылдагыны, рахмат. Мен айтып болдум. Болду, рахмат, бар болуңуз. Рахмат силерге. Болду. Эй, рахмат. Чоң рахмат. Бар болгула бардыгыңар, эй. Рахмат. Азыркы сөз эми сизге чоң рахмат, ырас бериптирбиз. Чал болуп жүрөм. Жарылып кетейин деп калган экен өзү, көп эле айылдарда ушундай эле, туура эле. Рахмат сизге.